Баткен шаарынын ардагерлер кеңешинин төрагасы таң эртеден баштап эле өз аймагындагы уруктун эмгекчилерин жеңиш күнү менен куттуктап жүрөт. Алардын да саны азайып бүгүнкү күндө шаарда эки өйлө калган. Жаштыгын азаптуу жылдар менен өткөргөн ата-энелерибизден даталуу күндөрдө гана эмес, ар дайым кабар алып туруу азыркы муундун милдети дейт. Bu komşu olabı, komşu dağı kirip duruş gerek. Yok degende, kerelmese dağı bir ayda bir bir, iki ayda bir bir, tuğan urukları kavarap duruş gerek. Bunlar da yaşlarına cekip, yaşlar dağı sebebi, yaşlar şulardan ülgü alıp, şulardan yaşını bilip, düşünüp, kanda mezgilde, kıyınçılıkta yaşayanı, balılarına bu çoğun savak bolu eseptelinet de. Yetimde iki de çevrem var. Allah Allah. Эки тагы урам бар. Уруктун эмгекчиси 93 жаштагы Жаанбай Жороев согуш жылдарында 10 жаштан эмили ашкан бала болгон. Жумушка жарамдуу билегинде күчү барлардын баары фронтко чакыртылып, айылда кары-картаңдар, келиндер жана балдар, кыздар эле калганын айтат. Ага карабай согуш талаасындагы аскерлерге азык-түлүктөрдү камдоо, баары фронт үчүн деген уран менен оор жумуштар жүктөлгөнүн эскерет. Кийине менен удай тарт эдедек тоодан. Ороорозу дек. Onun uvalayda dedik, hop, hop mayda. Demek otururum, mal, padalarımı yedirip, kuktap, tımarlan çikolatta bir sürüden demek ötüp getirttim, bilgi ettik der, çünkarlık. Uykuya bol, geç bakalımız. Bu turandan bile etti, bir gün gör, çünkarlığından bile etti. Olan mekanın anı, dağaran anı. Dün geç bakalım, ama katteler var, pramko çetti. Prantlar özünü eriyor da kandar bunu at gittim. Yetmesi yaş. Tiyerge pıtlar, tiyerge tiyim yok öyle. Kün soğuk. Canama yazdı, taştın arasında basit kıyım bu an. Körgendi, kördü kendi. Yani onları da kördü öyle şeyler. Baktı bu oğlara, yaşı vardı, teşekkür ederim. Фашистик Германиянын совет элине басып кирип, мыкаачылык менен жаш карысына карабай кыргын салганын кинолордон жана китеп беттеринен күбө болуп келебиз. Азыркы күндө да адамзатынын арасында ошондой мыкаачылар бар экенин Баткен жергеси 4 ирет башынан өткөрдү. Сырттан басып кирип, тынчтыкта жашап жаткан жайкын тургундарга бүлүк салуу туура эмес экендигин азыркы муунга жеткиришибиз керек дейт Баткен согушунун катышуучусу Акмурза Тагаев. Жергебизде үйлөр толук өрттөлүп, эч кандай күнөөсү жок. Жаş балдарыбыз, жигиттерибиз курбан болду. Ушундай көрүнүштөн эми Кудайым алыс кылсын. Себеби ушуга биз дагы өзүн жаштарыбызды ушул болгон окуяларды жакшы оң жагын таркатып, ушуларды мындай патриоттук сезимге үндөп, ушулар өздөрү дагы эч качан бирөөгө бир адам баласына жамандык кылбай турган кылып, мээримдүү кылып, мекен үчүн күйө турган кылып балдарга дагы тарбиялашыбыз керек да. Германия полностью разгромлена. Ал күндөрдүн артта калганына 79 жыл болуп, жыл сайын улуу жеңиш күнү майрамдалып келет. Облус борборунда өткөрүлгөн салтанатка биздин каармандарыбыз да ардактуу конок катары чакыртылды. Коопсуздук үчүн аскердик параттын өткөрүлбөй калганы эле болбосо, театрлаштырылган көрүнүштөр менен коштолуп, куттуктоо сөздөр айтылды. Уруктун эмгекчилерине атайын даярдалган аскердик тамак берилди. Бул майрамды Баткен облусунда 93 уруктун эмгекчиси тосуп алды. Нургазы Жайнаков, Регион телеканалы, Баткен облусу. 4, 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